Алдыда президенттик шайлоо жана парламенттик шайлоолор турат. Бүгүнкү күндө Кыргызстанды бул кырдаалдан кантип алып чыгып кетүү боюнча бүгүнкү күндө өкмөттүк деңгээлде ар кандай иш-чаралар жүрүүдө. Андан сырткары бүгүнкү күндө Кыргыз мамлекети кантсе өнүгөт, эмне сунуштар болсо, эмне өзгөрүүлөр болсо Кыргызстан гүлдөп өсөт деген ар кандай коомдук эксперттер, талдоочулар, профессорлор, окумуштуулар тарабынан ар кандай сунуш пикирлер айтылып келүүдө. Андан сырткары жаштар тарабынан дагы, демилгелиш топтор тарабынан дагы бүгүнкү күндө биз Кыргызстанды гүлдөп өнүккөн мамлекетке айландыра алабыз. Канткенде кайсы сунуштарды киргизсек, биз бүгүнкү күндө Кыргызстан өз нугуна түшөт деген ар кандай сунуш пикирлерин айтып келүүдө. Мына ошондой демилгелиш топтордун бири Жалал Абад облусунан дагы бүгүнкү күндө түзүлүп ишин башташат. Мына ошолор менен бүгүн биз талкуу жүргүзмөкчүбүз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коноктору Маматалиев Али агабыз, ошондой эле Касымов Абдулла агабыз келип отурат. Саламатсыздарбы, студиябызга куш келипсиздер. Алгач Али ага, бүгүнкү күндө мынакей ар тараптан ушул Кыргыз мамлекетинин өнүп өсүүсүнө карата ар кандай коомдо пикирлер жаралып келип атат да, өздөрүнүн сунуштарын берип келип атат. Бүгүнкү сиздердин ушул демилгелиш топтун түзүүнүн негизги максаты эмнеде болду? Алгач ушу максаттары боюнча айта кетсеңиз. Алхамдулилля, саламатсыздарбы? Биринчи өзүмү тааныштырып кетейин. Мен атым Али Таксыр. Мен улуттуулардын жүзү деген коомдун жетекчилеринин бирімін. Ол улуттуулардын коому лицо нации деген жакында ачылды. Азыр дагы кабар берилет, ол боюнча отдельный передача болот иншалла. Негизги сиздин сурооңуз жакшы суроо өзү негизи. Азыр биз турмушубузду карап көрсөк, биринчи суроо пайда болуш керек да, эмне үчүн ушул акыбалга келдик? Истокту табыш керекпиз да, булагын. Эмнеге азыркы акыбалда турабыз, эмнеге бизде революция болуп атат? Азыр кай жерге барбайсың, ар жерде бир эле сөз да, коррупция деген сөз мода да. Таксистерге барсаң, базарга барсаң, кай жерге барбайсың, коррупция деген сөз ал кадимкиде ассаламу алейкум деген болуп калыптыр болду. Ошол коррупция бизге өнүгүүгө тосулук коюп атат. Элдер ар кыл проекттерди берип атат. Коррупция менен мындай күрөшүш керек, коррупция менен мындай күрөшүш керек, коррупцияны мындай кылыш керек, мынаны камасак коррупция жоюлат, мынаны камасак коррупция токтойт. Жок, ол жалган да. Биз Кыргызстандын баарын каматып жүрүш керекпиз да анда. Себеби биз баарыбыз коррупционербиз да. Эл, жалпы эл 90% биз коррупционербиз да. Себеби коррупция дегенде элдер жогору жакты карайт да, министерство, чиновниктерди, орган власти. Жок, акыйкатта Разаков айткандай, сен оңолсоң, мен оңолсоң, коом оңолот. Коом оңолсо, жетекчилер оңолот да. Ошон үчүн биринчи орусча айтканда человеческое сознание, өзүбүздүн аң сезибиз, намызыбыз ошакта оңдош керекпиз да. Коррупция жойулуш үчүн, өнүгүш үчүн биз аң сезимибизди оңдош керекпиз биринчиден. Мен суроо бердим да, ушу форумда окуп атып, бир доклад антикоррупционный деп. Коррупция дегенде жогору жакты карайсыңар, бирок ушул жерде отургандар баарынан коррупционер десем, алар ызы чуу кыла берди. Таксыр, кандай ондой сүйлөбөң деп. Далилдеп берем дедим шашпагыла. Өмүрүңөрдө кимиңер ГАИге 100 сом штраф берген эмессиңер нак. Колуңарды көтөрүлсөң күлү берди. Мектепке берген эмессиңер, институтка берген эмессиңер бала чакаңарга акчаны. Жумушумду тезирээк бүтүрүп бер деп берген эмессиңер. Кимиңер десем, эч ким көтөрбөдү болду. Күлү беришти. Акыйкатта баарыбыз коррупционербиз. Ошон үчүн азыр бул коррупционер деп жамандаган мен толк жок. Мисалы, товарды. Мисалы, азыр башка чет мамлекеттен бизге товарды алып келди. Ошол товарды эч кимибиз албай койсок, ол товар чыгып кетет бизден. Биз ошол товарды алган үчүн бизге кирип атат ар жактан. Өзүбүз производствобуз жок. А ошол товарды киргизиш үчүн адамдар отурат, киргизип отурат да, бааны коюп, коррупционный схемаларды түзүп. Ошо коррупциянын эң азыркы биздин Кыргызстанга көп зыян келтирген нерсе бул тендер да. Тендер. Страшный, өтө коркунучтуу нерсе тендер. Мамлекет 10 сом койду. Ушул проектти бүтүрүштө мен сага 10 сом беремин. Бирөөсү айтты, мен 9га бүтүрөм, бирөөсү 8ге деди, бирөөсү 7ге бүтүр. Ал дагы чөнтөгүнө салат да. Жумшайт аяка бияка акчасын. Себеби акчага муктаж болгон үчүн 7ге ынып атат. Эми карап тургула. 10 сомдук нерсе кантип 5-6 сомго бүтөт? Мүмкүн эмес да. Ошон үчүн качество жок да. Созулуп атат, проекттер бүтпөй, жабылып, банкрот болуп. Себеби контроль жок. Ушул убакка чейин
корпоративно, бесструктурно, клановое правление болуп жүрдү да ушул убакка чейин. Азыр биз өтө чоң үмүттөбүз, ошон үчүн чыгып атабыз да, азыр коркпой. Мурда мисалы азыркы темалар менен биз чыга албайт элек. Мисалы Алмазбек Шаршенович маалында, Сооронбай Шарипович маалында биз аракет кылганбыз президентке чыга. Себеби биздин проект, биз түзгөн проектибиз. 10 жылдан азыр эсептесек, почти 13 жыл болду да, досум көз жүгүрүп ошо проекттерди түзгөнбүз. Изилдеп, чет мамлекетти ояктан, бияктан, бу жерде кылып көрүп, оякта кылып көрүп. Аны только президентке бериш керек. Себеби президентке менен элге жагат да. Чиновниктерге жакпайт бул проект. Себеби казнаны көбөйтөт, элге жеңилдик кылат да. И бизге ким кошулса байлардан акчаны келсе, олар да чоң пайда көрөт иншалла. Ошон үчүн ошолорду чыгара албай, жеткире албай жүрдүк. Коркут элек. Анан бизге айтат эле, президент алдында фильтр бар, ол фильтрден баары өтпөйсүңөр бул нерсе менен. Ошон үчүн азыр чыдап тургуландан көрүп проектиңерди өнүктүрө бергиле, практикага киргизе бергиле деп биз ошо чыдап жүрдүк да. Бирок азыр момент биринчи жолу Кыргызстандын историясында, тарыхында президент келди, элге кайрылып атат. Проектиңер барбы? Мага кычыбай. Бирөөнүн электораты болсоң да мага кычыбай, мага жардам бергиле деп атат. Президент суранып атат. Келгиле деп атат. Кимин карызсың, урдагансың, акчаны төлөп кой, эчкимге айтпайбыз, жашай бер тынч. Бул возможность да. Азыркы президент бардыгына жалпы элге возможность берип атат. Ошон үчүн кычыбай, жаман сөздү сүйлөп андан көрө колдоп койбойлу. Эрчибеш керек президент. Азыркы президент эрчибеш керек, бирок түртүш керек да. Коп коюп түртүш керек, барбайм десе да зордуктап түртүш керек бул адамды. Себеби азыр көбүнчө Садыр Нуркожоевич бир проблеманы көтөргөн эле да. Кумтөр. Кумтөрдө ошондо айланасы биз жүрсөк, ошол жерде кумтөрдө иштеген адамдар жолугуп калды. Кандай дейсиңер, азыр мына Садыр Нуркожоевич камакта отурат десек, чыгарбасын дейт. Эмнеге десем, ол чыкса Кумтөр жаап коет, биз ишсиз калабыз дейт, элестейт. Кумтөрдө иштеген биздин кыргыз жалп бери эч ким калаган эмес да ошондуктан. Себеби олорду кыжалат эмне, олар да түшүнсө болот. Мен жумушсуз каламын. Айда крупный акча алышат да олар, кийин өзүнө жетет. Бирок коркконда чыкса Кумтөр жок. Жок, мен түшүндүрүп бердим ого. Жок, байке андай эмес. Ол жабам деген жок. Кумтөрдү мамлекетке өткөрөбүз деди. Азыр Кумтөрдүн системасын түшүндүрүп берген аракет кыламын. Садыр Нуркожоевич түшүндүрүп бере албай атат да, бечара. Аракет кылып атат, эл түшүнбөй атат аны. Ошону түшүндүрүп берейин деп атам да. Урматтуу элим, элестеткиле, мына $100. Şu $100'ları жасаш үчүн заманга жараша 4 центтен где-то 15-14 центке чейин кетет да. Bir купюраны жасаш үчүн $100. Ошончо кетет. Орто эсеп 7 алайлы. 7 центтик кагаз $100 номинал. Биздин акчага плюс-минус 7800. 8000ге жакын акча туурабы? Ошол кагаздан биздин Кумтөргө 10 килограмм алып келет, 100 килограмм чист алтын алып чыгып кетет. Илгери Христофор Колумб Америкага барып, мончок сончок араб барактарды берип, күмүш, алтынды, бриллиант алып кетет эле го индеистерден. Ошондой акыбалдабыз да биз азыр. 10 килограмм кагаз алып келди, 100 килограмм алтынды жүктөп алып кетип калып атат. Анан карагыла дальше. Ошо 10 килограмм кагазды чоңдорго айтып атат. Биздин банктарга салсаңар офшорго, оборот болуп, процент болуп, сонун болот деп. Кайра ошо доллар кетип калып атат. Ошол доллар ham калбай атат, бизге алтын да калбай атат. Ошол доллар менен биздин сомду сатып алып, банктарга тыгып коюп атат, частный банктарга. Кайра эле ошол долларды алып кетип калып атат. Сом дагы элге тийбей атат банктардын колунда. Процентке кыйналып алып атышат. Бизде азыр жумуш жок, развитие жок эмес, бизде аракет болуп атат. Бирок бизде дефицит акча болуп атат. Ошону өтө чоң үмүттөбүз азыр. Азыркы мына бийликке келген адамдар биз өтө колдойбуз, ыраазыбыз, аракет кылып атабыз жардам бергенге. Ошон үчүн азыр бул акыбалга келгенибиз себеби эмне болду? Революция болду да. Азыр кыска түшүндүрүп берейин, революция бул эмне? Революция бул кардинально радикальное изменение общественного жашоона. Революция деген мааниси да, жаңы жашоо, жаңылануу, өзгөрөлү деген мааниде келет да революция. Биздики революция десе, машина талкаламай, ак үйдү өртөмөй ошондой эле. Жок, революция келгенден кийин бүт закондор аннулироваться этиш керек. Негизи революциянын закону боюнча. Эгер биз азыр революция кылсак, азыр кылган нерсе бийлик алмашты бул революция эсептелсе, анда закондор нолго түшүш керек. Ошон үчүн эч ким айта албайт да, Садыр Нуркожоевич нарушил закон, бир бийликке беззакон чыгып алды дей албайт эч ким. Себеби закон революции дейт, аннулирование всего закона дейт. Бирок Садыр Нуркожоевич талашпады. Болуптур деп мына законго баш ийип, секи мыйзам менен кетип атат. Рахмат. Эми ушул жерде Абдулла мырза, сиз дагы кошумчалап кетсеңиз. Дагы бир кошумчалап кете турган алгачкы абалкы бир сөз бар да. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нахмадуху ва нусалли аля расулихил карим. Амма бад. Şu эфирден пайдаланып бардык жалпы кыргызстандык элибизге салам жолдомокчумун.
жолдомокчумун. Анан ошол досубуз азыр айтып кеткен өтө көйгөйлүү маселелерден алгачкы абалкы бир сөз бар да. Бул деген коррупция, бунун ичиндеги бардык мамлекеттеги болуп жаткан, иштеп атабыз деп 30 жылдан бери кылып аткан мамлекеттик жогорку улууларыбыз, урматтууларыбыз деп айтканга деле татыктуу болбой калды. Себеби революция бизге көрсөттү да, кимдин ак экенин, кимдин кара экенинчи. Эми айткым келет да, ушу жогоруда иштеп аткандардын ушу революция болгондун эң алгачкы бир адамдык бир иштөөнүн ыкмалары туура эмес болгондуктан болуп жатат да. Биздин Кыргызстаныбыздын өнүкпөшү, адамдардын социалдык жана материалдык бардык жашоо шарты жакшырбагандын себеби адамдын жогорудагы инсандардын туура эмес иштөөсүнөн болуп жатат. Мына бүгүнкү күнү ошол нерсени мына көрдүк да. Ошолор туура багытта кантип иштеш керек эле? Менин жекече түшүнүгүм боюнча биздин пайгамбарыбыз бүткүл ааламга жана кыямат күнгө чейин келип инсандын бактылуу болушуна кандай жолдорун үйрөтүп кеткен. Мына ошонун бири эле пайгамбарыбыз кандай жогорку деңгээлде адамдарга жашоону үйрөтөт эле, жана ошо үйрөткөн нерсесини кайтып сурайт эле, экзамен алат эле. Эжеке агай сыяктуу. Эми аны үйрөткөндөн кийин ар бир адамдын салахияттап коет, анын жөндөмүнө жараша иш берет эле дагы, ошо иштин үстүндө сурап алат эле. Биз мына парламентти карап отурсак, парламентте эмне кылат эле? Депутаттар өздөрү шайлаган министрин өздөрү сурап урушат эле. Бирок анын иштеп кетишине бюджеттен акча бөлүп берет эле. Бюджеттен элдин акчасын бөлүп бериш оңой экен. Бирок аларга ошо депутаттарбы, министр, премьер-министрби бир ошолорго ар бир министерствого өзүнө жараша иштерди тартуулап, анан кийин акчаны бөлүп берип туруп, анан ошо ишинен экзамен алып сураш керек эле да. Мына бүгүнкү күнү биз ошо туура эмес иштөөнүн тактикасынын себебинен мына Садыр Нуркожоевич бүгүнкү күнү мына кече Жалал Абад стадионуна келип туруп сүйлөгөндө ошол жерде уктум. Садиктен баштап жогорку бийликке чейин ар бириңер не деди, мага жардам бергиле деди да. Мына ошонун алкагында кайрылуусунун негизинде мына биз дагы өзүбүздүн элибиз, жерибиз, Кыргызстаныбыз бардык жакырчылыктан чыга турган жана падышабызга, президентибизге жардам беребиз деген демилге менен бүгүнкү күнү келип отурабыз. Рахмат. Эми Али мырза, жогоруда айтып өттүңүз да, бүгүнкү күндө улуттуулардын жүзү депти. Эми бул жерде кимдер тартылды сиздердин курамыңыздарга? Кандай кылып сунушту жеткиленип атасыздар жогору жаккачы? Анан кандай программаларды сунуштап атасыздар? Бүгүнкү күндө биз Кыргызстанда эгерде мыйзамдарга бир өзгөртүүлөр кирип кала турган болсо, биз алгачкылардан болуп кайсы өзгөртүүлөргө көңүл бурсак болот? Эмнеге жетише албай атабыз? Ушулар боюнча айта кетсеңиз. Алмазбек Шаршенович бийликтен кетип атканда бир сөздү айткан да, эч эсимен чыкпайт ошо сөз. Ушу бардык тармактарга жетиштим дипломдорго колун тийбей калды деп. Ошондо, значит, Сооронбай Шарипович ушуну улап кетет дедим, ушудан баштайт деп ойлогом да. Детский домдор барго, кар үйлөр, ошолордон баштайт деп. Жок, ого көңүл бурулбады. Биз статистика кылып көп жерге барып келдик, карылардын үйлүн көрдүк, детский домдорду көрдүк. Эми Кудайга шүгүр. Бирок бул уят да өзү негизи. Уят. Бир үй бүлө мисалы акчаны чачып жүрөт. Машина алмаштырып пайпактай. Бир үй бүлө баласын бага албай жүрөт. Жетим үйлөр толуп тура бизде. Кар үйлөргө барсаң толуп тура. Биздин максатыбыз негизи келечекте бул нерсени жок кылыш. Ар үй бүлө кимде мүмкүнчүлүк бар, алсын ошо балдарды. Ошо төрөп таштап койгон аялдарга мүмкүнчүлүк бер, коркпой төрөй бер. Биз сени карайбыз. Биз сага жардам беребиз. Ошондой акыбалга кылсак, анан биз көбөйөбүз, анан ынтымак болот да. Намыс, биринчи очередь намыс. Намыс өлгөндө адам көз карашы өлөт. Көз карашы өлгөндө түшүнүгү өлөт. Түшүнүгү өлгөндөн кийин болду да. Маданияты, када салты, дини бар жолу башка жака кетет. Ошон үчүн биз мамлекетке сунушубуз бар эле. Биринчи очередь азыр бийлик алмашкандан кийин, баары түзүлгөндөн кийин детдом менен стардомдорго көңүл буруп коелу. Биздин проектибизде биз предлагать этип турбуз, чоң проект, олорду бириктирип коелу деп. Жаш балдарга ата-эне пайда болот. Ата-энеге жаш бала пайда болот. Аксакалдар карып калганда эч нерсе кереги жок, кичине эле көңүл жаш бала келип тиишип, ойноп, эркелетип койсо, бекиткен кофе утуп карматып койсо, кандай сүйүнөт. Жаш балага тарбия болот.
мээрим болот чоңдорго. А булар жок дегенде карыганда жалгыздыкта жүрөбү жаш бала менен. Бирок айттым, бир политик атын айтпай эле коеюн, ал знаменитый политик bizde. Ушундай кылса кандай болот десем, биздин специалисттер эсептеди, эгерде ошондой кыла турган болсок, жаш баланын психикасы өлөт дейт. Кандайчы десем, ол үйлөнүп калган аксакал өлүп калсачы дейт. Кичине ойлонуп сүйлөсөк жакшы болот дедим да, себеби биздин ата энебиз өлүп атат. Энелерибиз, чоң аталарыбыз өлүп атат, психикасы эч ким бузулбай атат. Биздики өзү негизи жашоонун суть, өзү негизи, маңызы. Өлүм да. Адам төрөлгөндөн кийин өлүмгө биринчи кадам кылат. Каалайбыз, каалабайбыз ошол жака барабыз. Ошон үчүн психика бузулбайт. Оны европейскийлер бизге совет бербей эле койсун Европада. Биз Европада жашабаш керек, биз кыргызбыз. Үй бүлөнү бекемдетсек биз, ошого таргип кылсак, жардам берсек, көңүл бурсак жакшы болот. Оңой эле. Бизде акча жетет. Просто определенный концепцияны киргизиш керек да. Тополон кылбай, митинг кылбай, закондорду бузбай эмес, отуруу жаңы законду киргизе бериш керек да. Бирден. Биздин проект 15-22 тармактуу. Азыр любой министерство бизге келсе, биз даяр проект беребиз. Мына проектти баштай бергиле, иштегиле, биз жардам беребиз. Любой министерствого. Биздин командабыз даяр. Бүт тармактардан бар. Бүт тармактардан бизде даяр команда бар иштегенге. Начальник команда. Көп эмес, бирок азыр баштаганга биз жетишебиз да. Ошон үчүн биз суранып атабыз, бизди колдоп койсо, бизге айлык керек жок. Бизге айлык бөлүнсүн бюджеттен, бөлүнсүн айлык. Бирок бул айлыкты албайбыз биз. Ол айлыкты бизге бөлүнгөндөн кийин бюджетке сразу кирип кетсин. Биздин салымыбыз ошо болсун, кызмат кылайлы. А өзүбүзгө ылайык биз өзүбүз таба алабыз. Биз иштейбиз да, биз развитие кылабыз. Ушу развитие болуп атканда, акча барлар адамдар келет, мамлекет жардам берет. Ошол жерден биздин проект боюнча 3 тармактуу болуш керек. Азыр любой бизнести карасаңыз кандай болуп атат? Же бизнесмен байып кетип атат, эл кыйналып атат, казынага бирек 5-6 адам эле жеп коюп атат, түшпөй атат. Налогторду төлөбөй толук алдап атышат. Элге жок. А биздин бүт проекттерибиз акча кирген адамга чоң пайда. Эл дагы ыраазы, и казынага эми түшүп турат да. Ошондо тегиз болот. Баланс деп коет да. Ушу балансты кылсак, ал үчүн биз эмне кылыш керекпиз? Плановый экономика өтүш керекпиз. Биз азыр рыночный экономикада жүрөбүз. Биз азыр плановый экономика өтүш керекпиз. Эгер плановый экономика болсо, бул контроль мамлекеттик болот да. Возврат кылыш керек. Бүт мамлекеттин нерселери туура эмес, алдап, салдап, коррупционный схема менен документ түзүлгөндөр биз билебиз көп нерселерди. Айтып беребиз аны барган сайын. Ошолорду секин-сек кайтарыш керек. Капа кылбай, канча акча алдың эле? 10 сомго алдым. Мына 10 сомго алдагы бул объектти кайтарып бул мамлекетке капа болбо. Үркүтпөй, коркутпай. Эми ката кылдың убагында, ошону алып алдың эле. Алдашууда калдың. Сенде айып жок. Майли болуптур деп акчасын кайтарып беребиз. Объектти алып коюш керек. Автовокзалдар бар мисалы. Анан азыр биз депутаттарга келечекте бар депутаттар болот да бизде. Да бир законго бир салым кылып коет. Бул терип албадык. Өз закондорубуз көп киргизе турган. Ошон үчүн ошонун арасынан обязанность нардепти, депутаттын мойнунда милдет. Ар бир депутат келди бийликке, келсин. Эл колдоду сөз жок. Бирок сага 1 жыл срок, 1 жылдын ичинде бир законопроект же бир проект жакшы развитияга президенттик алдына кылса, иштей берсин. Болбосо кылбаса, эмне багабыз ону биз? Кетсин. Иштей албайсыңбы? Кнопканы басып биз дагы бар баса алабыз кнопканы. Кереги жок. Иштей албайсыңбы? Кетип ордуң. Бошот. Жөн эле трибунага чыгып бакыра бербей. Трибунага чыгып бакырыш оңой да. Ояктан сөздү үйрөнүп алдың, бияктан сөздү интернеттен терминдер жаттап алып чыгып сүйлөш өтө оңой. Ошо адамдардын амалдарын биз билебиз да. Ким кандай амалдар кылып биз билебиз, элбиз да биз билебиз. Ошон үчүн бизге алдабай эле койсун олар, бизди театр кылып. Өздөрү министрлерди шайлайт, анан ошо министрди эзип отура беришет. Анан көп сөздү көтөрө турган министрлер шайлайт да. Ол туура эмес да, театр да просто. Ошон үчүн депутат уважаемый, 1 жыл срок. Проект, законопроект жокпу, мандат тапшыр, кет. Отурба берди. Башка адам келсин, иштесин. Ошондой болсун. Бирөөсүн айтсам чоңдорго недовольный. Мандат 5 жылга берилет да дейт. Эми ол өзү коркуп атат, эртең 5 жыл катар проект бере албасам эмне болот деп ойлоп атат да өзүн. Боптур деп тийишпеди гана. Анан дагы бир жакшы Саудияда, Японияда, Малайзияда жакшы проект болуп атат, иштеп атат да. Чиновниктерди камабайт да. Камаса эми отдельный түрмөгө камайт. Мисалы Саудияда чиновниктер үчүн бир здание курулган, түрмө. И ар биринде өзүнүн кабинети бар. Түрмөгө отурду, чыкпайт, браслет менен жүрөт, режим менен жашайт, солдатка окшоп. Бирок режим менен адамдар келип ошол жерде жумушка келишет, шефке, кабинеттин офиске. Как положено иштейт. Ону эмне кылыш керек? Дүйнөсүн алыш керек биринчи очередь. Аялына жазылдыбы, кызына жазылдыбы, кызыктырбайт. Бүт дүйнөнү алып замарот этип коюш керек. Турсун. Канча урдады? Миллион урдады. Айлыгы канча? 20 000 сом. 5 жыл бекер. 5 жыл бекер иштеп берсин. Эгер организацияны көтөрсө, кое беребиз, бай дүйнөсүн кайтарып беребиз. Эми урдабай жакшы иштеген. Все. Ондой кылбасак, чиновниктер эртең 2 жылдан чыгып кетип эле кайра политикаға кирип кетип атат. Көрүп атабыз да мына практически. Бул болбойт да, туура эмес да бул. Анан жөн эле политиктерди ham шубай бериш керек да. Шубай бериш. Рахмат. Эми ушул жерде Абдулла мырза жогоруда бир топ сунуш пикирлер, ушу проекттер бар деп атат да. Эгерде албетте буну бүгүнкү күндө ушу жогору жактагы бийлик өкүлдөрү, өкмөттүн курамы
эгерде буну колдоп кала турган болсо, албетте бир жакшы жыйынтык бере турган долбоорлор экени көрүнүп турат да. Эми ушул жерде дагы бир маселе болот да. Ушул долбоор канчалык аларга жагат, алар канчалык кабыл алат, алар ушул нерсени угабы деген сөз буга чейин 30 жылдан бери, 29 жылдан бери ушул маселе келип атат да. Коомдук пикир деген бизде эске алынбай атат. Мына ошо жогоруда айтып аткандай сиздерге окшогон демилгечи топтор айтат, бирок ал кайсы ал жака жетпей эле кайра артка кайтарылат да. Мүмкүн алар өздөрүнүн оюн кылышат жана башка. Деги эле мына ушу коомдук пикирди бүгүнкү күндө биздин президент болобу, өкмөт болобу кандай бир деңгээлде кабыл ала турган болсо биздин мамлекетке бир жыйынтык бере алат сиздин оюңузча. Эми мурун деле эми шарият жөнүндө айта кетсек да, пайгамбарыбыз деле өзүнчө ушул машвараларды кылып, ошолой кеңешип маселени чечкен да. Ошону айтып атам да. Жакшы суроо болду. Мен буга өзүмдүн жекече оюм бүткүл дүйнө жүзүндөгү өнүгүп жаткан мамлекеттерди дагы карап көрсөк, алар эл менен тыгыз байланышкан гана мамлекеттер өзүнүн мамлекетине зыян келтирбей, балки жашоо шартын жакшыртканга күндөн күнгө өнүгүүсүн көрүп жатабыз да. Бизде өнүкпөй аткандын бир себептеринен бири ушул болчу. Биздин сиз айткандай падышабызга элдин үнү жетпейт эле. Депутаттар шайланып алса, кайтып элге келип, элдин немесин угуп, не деп коет эле? Жалп, муктаждыктары, көйгөйлүктөрүн угуп туруп, ошону барып талкуулап, ошонун үстүндө иштебейт эле да. Мына ошонун кемчиликтери бүгүнкү күнү мына элди кыжырлантып, элди мына ушу нерсеге чейин алып келди. Мен азыркы ким болбосун, биздин падышабыз ким болбосун, президентибиз ким болбосун, биз президентке биринчи демилгебиз ушу президентке жардам берүү. Ушу жардам берүүдө бизди элдерди кабыл ала турган, мен азыр Бишкектен угуп калдым, контролдой турган бир уюм ачылыптыр. Бирок алардын уюмунун максатын азыр жакшы билбейм, бирок биздин дагы максатыбыз ошолордун нугунда кетмекчи да. Ал биз дагы ушинтип өзүбүздүн проекттерди берип, анан кийин ошолордун үстүнөн кайтып суроо алып туруп, канчалык деңгээлде аткарды. Ошондой кылып туруп бир биздин уюмдун максаты ошо да, президентке жардам берүү. Президенттин артынан биз эл тура турган болсо, кайсы президент келип кетпесин, ошо президенттин артынан эл тура турган болсо, ал президент өзү жоопкерчиликти мойнуна алып туруп, башка депутаттардан жана министрликтолордон бардыгынан суроо ала турган болуш керек да. Ошо бир жылда бир элдин программасын алып туруп, анан элди кабыл алып туруп, мурдагы берилген проекттер боюнча эл суроо алып туруп, анан жаңы проекттерди падышага бере турган болсок, падыша өзүнүн көзөмөлүндө жана башка министрликтолорго берип туруп, адан элдин астында кайтып суроо ала турган болсок, ошондо бизде жылыш болот эле дейм да. Сөз түрдө баягы элдин пикирин, элдин оюн менен иш алып бара турган болсо, албетте бул чогуу ынтымакта, биримдикте бир жеңет деген түшүнүктө сиздерде. Эми Али мырза дагы бир суроо. Бүгүнкү күндө ушул сиздер көтөрүп чыккан демилгелүү топтун жогоруда айткандай биз мына проектлери, башкалар долбоорлору ушу кагаз жүзүндө түшүрүлүп даяр экен да. Эми бул маселе эң негизгиси жогору жакка жетиш керек да. Мына бүгүнкү күндө өзүңүздөрдүн ойлоруңузду да айтып атасыздар. Албетте бүгүнкү күндө ушул коомубуз дагы, бийлик өкүлдөрүбүз дагы элдин пикирин эске ала турган болсо жакшы көрүнүш болот деген демилге менен чыгып атасыздар да. Эми булдан сырткары дагы мына ушул проектилерди ишке ашырыш үчүн кандай кадамдарга барасыздар? Кандай жолугушуулар болот? Жогору жакка ошол президентский аппараткабы, өкмөттүк аппараткабы кандай кылып жеткирүүнү көздөп жатасыздар? Негизги максат элге жеткирүү. Бийлик эмес. Эл түшүнүш керек биринчи очередь. Эл түшүнсө, анан бийлик түшүнөт да. Себеби эң жакшы жардам президент үчүн элдин жардамы. Лучшая помощь для президента — помощь собственного народа дейт да. Ошон үчүн эл президент аркасына турса, любой жумушту коркпой кылып кете берет да. А бизде азыр разрозненность дисциплин болуп атат да, деп коет да наукада. Бөлүнгөнбүз биз. Мурда түштүк түндүк бөлүнсөк, азыр черный, красный, зеленый бөлүнүп калдык, уру бөлүнүп калдык. Анан биз өтө үмүттөбүз, президентке бул жетет, биздин кабарыбыз жетет, бизди кабыл кылат.
Бизге болгону 2 саат убакыт кетет. Биз 2 саат убакытта толук проектти түшүндүрүп берген аракет кылабыз. Себеби бизде уже устная вкладка даяр да. Азыр объективный реальность кыргызсак эле, ол уже президент түшүнөт. Азыркы бийлик түшүнөт да. Керек. Азыркы бийликке бул проект керек да, биздин проект. Себеби көп жылдан бери жогору жакта бизде тааныштар бар да. Ошолор айтат да, проекттер көп келет дейт. Таныш билиш болуп дейт, беришет да, банкрот. Жабылып атат дейт утуу проекттер. Өнүгүү жок да, өнүгүү жок. Ошон үчүн биз чыдап ушул акыбалга чейин алып келдик. Азыр жакында биз форум өткөрөйүн деп атабыз. Анан дагы бир плюсу бар биздин проектте. Мамлекеттен бизге акча кереги жок да. Только добро. Кичине бизге берсе башында документацияга эле кылып берсе эле болду. Биз бюджеттен бир тыйын албайбыз. Биздин максат ошо. Бюджеттен чыгарбай салмай. Азыр любой проектти берсең, уважаемый президент, биздин проектке мынча акча бөлүп берсеңиз, биз мындай жумушту кылат элек дейт да, туурабы? Ол оңой да. А сен бюджеттен бир тыйын албай кылчы. Элдер бакырат го, бизге жакпайт, ол жакпайт. Хорошо сага президент иши жакпайт, берки жакпайт экен. Өзүң кандай салым кылып атасың? Мен эгер кабинетте отурган, мен ам иштейт элем. Кабинетте эмне кыласыз? Балаңызды тарбиялаң. Бөлөңүздү тарбиялаң, неберелерди тарбиялаң, инилерди тарбиялаң, жаштарга тарбия бер, ошол чоң салым. Ошон үчүн биз азыр чоң форум өткөрөйүн деп атабыз. Анан ошол форумга руководствону чакырабыз. Биздин плюсубуз ошо да. Бир тыйын казынадан албайбыз. Биз азыр элди бардын чакырып атабыз. Азыр казынага иштейли, анан казына бизге иштейт. Казакстанда ошондой болгон да. Биринчи Назарбаев элден алган, анан бере баштаган. Ошон үчүн тез кеткен да, столицаны алмаштырып. Законго киргизейин деп атабыз. Министерстволорго прямой бюджеттен акча бөлүнбөш керек. Министерство бюджеттен акча бөлүндү, болду да, определенный процент чөптөгө кетип калып атат, ояка бияка. Иштелбей атат да. Министерство мисалы келди, сиз президентсиз, мен сизге келдим да, урматтуу президент, мага документ кол коюп бериңиз, бизге миллион сом керек китеп алганга. Сиз туруп тур дейсиз, кете бер дейсиз, мен кеттим, сиз секин чакырасыз, народный контрольды. Ол келет дагы, мына документтер келди, текшерип койгула. Текшерип койду, акча бериш керек жок, китеп алып беребиз. Миллиондук эмес, 200 сомдук жетет. Садыр Нуркожоев менен Камчыбек Кадыршаевич экөө турса, экөөнү биз коркпой, досканы коюп берсе, биз сонун 2 сааттын ичинде жеткирип беребиз. И 100% уверенныйбыз, ону колдойт да президент. Себеби бул азыр данный моментте бул керек. Бизди кабыл кылсаң, биз до конца барабыз. Биз кылабыз бул проектти. Өзүбүз аракет кылсак да, өзүбүз дагы кылабыз буну. Просто биз мамлекетке жардам берип коеюн деп атабыз. Мамлекет менен чогуу кылайын деп атабыз. Себеби мамлекеттен бөлүнгөндөн кийин фитна чыгат да, сөзсүз. А мамлекет менен келсек, бул план болот да. Закондор өзгөрөт, жардам болот. Биз ар бир органдарга, мисалы ГКМБ, МВД, прокуратурага жардам бергенге даярбыз. Коррупционный схемаларды ачып алып бергенге даярбыз. Кол чогуу ар тараптан. Эми ушул жерде Абдулла мырза, сизге дагы бир суроо да. Эми бул баягы бүгүнкү күндөгү стабилдүүлүк бир аз орноп бара аткан мезгилде дагы, бирок баягы эле жогору жактагы саясатчылар бирин жамандамай, бирин чукумай деген нерсеге өтүп алдык да бүгүнкү күндө. Деги эле мына ушул бүгүнкү күндө иштеп жаткан адамдарга жана башкаларга деги эле мына ушул сиз шарият жолунда дагы бир айта кетсеңиз да, бүгүнкү күндө биз ушундай мезгилде кандай болушубуз керек, ынтымактуулугубузду көрсөтүшүбүз керекпи, же болбосо баягы бирин чукмай, бул күнөө да билип билбей айтышы мүмкүн. Деги эле ошолор боюнча бир аз маалымат берсеңиз. Эми шарият жөнүндө маалымат бериш үчүн бир 25 китепти бүткөн бир алым болсо берсе жакшы болот, бирок биз тек гана Кыргызстандын жараны катары өзүбүздүн пикирибизди айтып кете турган болсок, мына алдыда дагы бир ынтымакты жогото турган, бүгүнкү күнгө чейин жоготуп келген жана жогото турган мындай алдыңкы бир президенттик шайлоо келип атат, депутаттык шайлоо келип атат. Бул ушул шайлоолордо бардык бир тууган менен бир туугандын башын ажыратып отурган, үйдөгү адамдардын ортосунда мухабатты көтөрүп сала турган бир иш-чарага окшоп калып атат да. Ушун азыр биздин мамлекетибизде бир гана неме эмес, кыргыз эле эмес, канча деген башка улуттар жашайт. Ошо биз азыр айтып аткан улуттардын жүзү деген демилге менен улуттардын коопсуздугун да коргоп иш-чараларды өткүзүп атабыз. Мына ошо иш-чараларда кандай депутаттык шайлоо болобу, президенттик шайлоо болобу мына жакында боло турган. Ошодо өзүбүздүн ынтымагыбызды көрсөтүп,
жана коопсуздугубузду өзүбүз коргоп, ар кандай четтен келген, ар кандай бир ортодогу мухабатты буза турган, биримдикти чачырата турган жанагындай өздөрүнүн салымын кошкон чет мамлекеттик ушундай бир пландары барларга өзүбүздүн билбей калып бир салымыбызды кошуп албайлы деп бири-бирибиз менен мына бардык нациялардын аттуу баштоолору чогулуп, бири-бирибиз менен пикир алмашып, ар бирибиз өзүбүздүн жоопкерчиликтерибизди алып, бүгүнкү күндө иш жүргүзүүнүн аракетинде болуп атабыз. Эми ушу Садыр Нуркожоевич дагы азыр суранып кетти, мына садиктен баштап жогорку деңгээлге чейин адамдар жардам бергиле деп кабыл алууга даяр да. Кабыл алып, ошо биздин мисалы проектти укканга ал даяр. Бирок мурдагы президентке кандай эле адамдардын үнү жетпегендей эле, же премьер-министрге өзүнүн планды проекттерин жеткизүүгө жөнөкөй жарандардын проекттер жетпегендей эле, тегерегиндеги адамдар бүгүнкү күнү да жетпегендей мага көз караш калтырат да. Себеби Садыр Нуркожоевич мына бүткүл Кыргызстандагы аймактарды айланып чыгып ушу суранып атат да. Эми ошо сурангандан кийин адамдарды да кабыл алуу бир планын көрсөтүп, түзүп, элге жарыя кылса, биз ошол убакка барып туруп кабыл алса, биз өзүбүздүн кеңири мына доскага 2 саатта презентацияны кылып берип, толук түшүндүрүп берет элек. Өзүнүн комиссиясы дагы толук түшүнмөк да. Анан кийин азыркы кечеги сүйлөгөн сөзүмдө мен ушундай түшүндүм. Мына бир жума эле болду иштегенибизге деди да. Башка жумалары ар кандай бизнесмендер же болбосо тиги чет мамлекеттенби же Кыргызстандын ичиненби ар кандай инвестициялар келип, ошолор менен сүйлөшүүлөр болуп атат дейт. Мына кайсы инвесторлор кайсы проектке акча салмакчы да. Ошо мына бардык элдин проектисин биринчи кабыл алып туруп, кайсы реалдуу бүгүнкү күндө элге жана жерибизге, элибизге жардам тие турган проекттерди кабыл алып туруп, инвестицияны туура нукта салым салса деген чоң үмүттөбүз да. Рахмат сиздерге алтын убактыңыздарды бөлүп, мына бүгүнкү күндөгү улуттуулардын жүзү аталышындагы мына ушул демилгечи топтордун бүгүнкү күндө өзүңүздөрдүн планыңыздарды, сунушуңуздарды айтып өттүңүздөр. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ал эми ушу көрсөтүүбүздүн соңунда сиздерге эркин микрофон беребиз. Өзүңүздүн кыска кайрылууңуздар болсо жолдосоңуз болот. Али мырза. Менде кыска кайрылуум бар эле. Урматтуу бийлик, көп жылдан бери бизди илгери свет менен коркутат, свет өчөт деп, азыр суу азаят деп мода чыкты. Ошон үчүн суранат элем. Бизде бир проектибиз бар. Ар бир электрогэске насос коёй эле. 4 жагына. Ошондо суу обратка болуп бассейнге ага берет. Азыр тем более күз суу кереги жок. Өзбекстанга, Казакстанга суу кереги жок. Ошон үчүн ошол сууну суу азайды дебей, кайра обратка жөнөтсөк жакшы болот да. Ошо 4 эле насос коюлат, 2 жагынан 2 насос болду. Кнопка болсо ошо биздин эле соседтер Кытайдан сурасаңар алып келип, коюп алып берет, обслуживание кылып берет да. Суу обратка кете берет. Бассейн дайыма толуп турат дагы, свет азаят. Экономия эмеси, баас азаят светтин. Ошон үчүн светти кеңири иштетебиз. Чет мамлекетке сатсак болот. Азыр сууну эконом кылып эле титире эле коркуп турабыз да. Ошон үчүн сураныч силерден. Ушу именно энергия биринчи очередь көңүл бурайлы экономика жагын. Себеби энергия токтосо, бүт экономикабыз токтойт да. Ошон үчүн энергия тармакты контролго, жесткий контролго алайлы. Бизде проект бар да ошого иншалла. Рахмат. Сиз дагы кайрылыңыз. Мен дагы теле берүүдөн пайдаланып бардык кыргызстандык элибизге кайрылып кетет элем. Жарандарга биздин ушу улуттардын жүзү деген демилгебиз менен президентке жардам беребиз деп ушу ар кандай эл ичиндеги аттуу баштуу жана илимдүү, билимдүү жаштардан курамыбызга кошулса аябай жакшы болот эле. Бардыгыбыз биримдикте Кыргызстанды элибизге, жерибизге жардам берип, өзүбүздүн президентибизге жардам берип, салымыбызды кошуп кетсек деп. Рахмат сиздерге дагы жолу. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүнкү маселе көшөтүүсүндө биз ушу бүгүнкү күндөгү өкмөткө, президентке өздөрүнүн сунуштарын жолдогон долбоорлору даяр экендиги боюнча биз улуттуулардын жүзү деген аталыштагы демилгечи топтун ойлорун уктук. Ар дайым жергебизде тынчтык, элибизде биримдик болсун. Жергебизде ар дайым өнүгүүлөр өлкөбүздө, мамлекетибизде жакшы жаңылыктар болсун деген тилек менен коштошобуз. Көрсөтүүнү алып барган мен Ильяс Турдубайлуу болдум. Кийинки жумада көрүшкөнчө саламаттаңыздар.